көчмөндөр оюнунун алкагында чет туристтер көчмөндөрдүн руханий жана маданий мурастары менен таанышууда. Атайын түзүлгөн этно шаарчада Улуу Тала үнү аттуу гала-концерт болуп өттү. Өмүрүнүн жарымынан көбүн этно стиль аспаптарына арнаган Эдил Кусаиновдун өнөрү көрүүчүлөргө кызыктуу болду. Коркыт этно ансамблинин жана үйлөмө аспаптар оркестринин коштоосунда ырдалган чыгармалар чет туристтерди суктандырды. Эдил Кусаиновдун этникалык жана заманбап музыканын мотивдерин шайкеш келтирген оригиналдуу чыгармалары дагы көпчүлүктүн көңүлүнө толду. Музыкант өзүнүн концертинде герней, чорной сыяктуу элдик аспаптарды гана эмес, койдун мүйүзүн да колдонот. Бул өзгөчө аспап менен биринчи жолу таанышкан чет элдик көрүүчүлөрдүн кол чабуусу өзгөчө болду, дейт музыкант. Мына үрмөлү оркестр менен адийи 4 чыгарма жаздым осо фестивалга, көшпенделер оюндарына. Сондуктан мен өтө риза болмун, өтө жакшы. Мен үйлөмө оркестр менен атайын ушул фестивалга көчмөндөр оюндарына арнап 4 жаңы чыгарма жаздым. Ошондуктан мен ыраазы болдум. Оркестр абдан жакшы, концерт мыкты болуп жатат. Байыркы замандагы аспаптар азыркы заманбап музыка менен айкалышса, ошондо гана жакшы болот. Чет элдиктер дагы жакшы кабыл алып жатканын байкадым. Оның үстінен музыка да бірігіп болсын. Сонда өте шет елдің адамдары өте жақсы қабылдайды негізі.